Ким күнөөлүү, ким жасады ошону, ким токтотту, муну баардыгы элибиз билет, эл билет. Азыр ошол түштүккө барып туруп, мына ошол окуяга катышпаган кээ бир биздин мына түндүк тараптагы жарандарыбыз же болбосо ушул убактылуу өкмөттү колдогон жарандарыбыз ар түрдүү сөздөр сүйлөй беришет. Бирок ошол түштүккө барып туруп, Ош, Жалал Абад жергелеринде элдерден сураса, элдин баары билет: ким күнөөлүү, ким жоопкер, ким сактап калды, кимге рахмат, кимге наалат. Элдин баары билет, эл бүгүнкү күнгө чейин айтып жүрөт. Ошондуктан элден өткөн тараза жок деп коет. Ошол убактылуу өкмөттүн бирөөсү барып туруп, азыр элдин астына, мына 10 жыл өткөндөн кийин дагы, бир жыл, 2 жыл эмес, 10 жылдан кийин дагы, бүгүн барып туруп, убактылуу өкмөттүн бирөөсү Ош, Жалал Абадка барып, элдин алдына чыгып көрсүнчү. Чыга алышпайт, бүгүнкү күнгө чейин чыга алышпайт. Себеби беттери чүркөө, эл алдында күнөөлүү булар.